өздік гигиенаны сақтабағандықтан бұлғанған тамағаштарды, бұлғанған суларды ішкенден ұлам көптеген аурулар пайда болады. Алардың бірі бүгін біз сөз қылушы ішкілікте аурусы. Дәл мына ушул оору жөнүндө эгерде сизде кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Саламатсыздарбы? Бул Илим Билим каналы, ден соолук программасы. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу теле көрүүчүлөр, байланышуунун телефондору 0322 код аркылуу 244-87 номери жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508-87-88-97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Медербек Сатыбалдыев, Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын жугуштуу оорулар дарыгери жана ошондой эле кийинки коногубуз Насиба Бурханова, Ош шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгери. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач жалпы теле көрүүчүлөргө дал мына ушул ичке элти оорусу же болбосо брюшной тиф деп атап да жүрүсүздөр. Ушул оору жөнүндө маалымат берип өтсөңүздөр. Деги бул кандай оору? Саламатсыздарбы? Бул ушул жугуштуу ичеги карын ооруларынын жугуштуу оорулардын бири болуп келет. Аны коздуруучу бактерия сальмонелла сальмонеллоздордун тобунда сальмонелла тайфи деп айтыла турган коздургуч бактериясы оору туудурат. Аны менен кошо паратиф А, Б түрлөрү дагы болот. Эми ичкелте оорусунун бактериясына кыскача токтоло турган болсок, бул бактериясы көбүнчө таза сууда, ачык көлмөлөрдө туруп калган сууда узак убакыт, бир айга чейин сакталып, ал эми мына булганган тамак аштарда 10 күнгө чейин сакталат бул бактериянын сырткы чөйрөдө. Спора түзбөйт, грамм терс ушундай бактерия болуп келет. Негизги жугуу жолу бул тамак аш, булганган тамак аштардан, андан ачык көлмөлөрдөн, кудуктан, суудан жана водоему деп коет, ушул суулардан ошолорду ичкен маалда адамга жугат. Оорунун негизги инкубациялык период дегени бул 7 күндөн 23 күнгө чейин болот, орточо эсеп менен 2-3 жумага чейин созулат. Алгачкы белгиси ысытма көтөрүлүп, бейтапта ичи оорусу пайда болуп, андан кусуу, ичи өтүү менен байкалат. Жана ичи көбүп, бейтапта ушундай тыныс, ичи шишип, ичи көбүп, вздутие живота деп коет, ушундай белгилери болот, табиети жоголот. Эң негизгиси дене табыгы узак мерзимде көтөрүлөт. Бул жана бактерия организмге түшкөндөн кийин ашказанда өлөт көп бактериялар. Ал өлгөн учурда бактерия эндотоксин бөлөт да. Бул мындай экзотоксин болбойт бул бактерияда. Эндотоксин дегенибиз өзүнөн бир токсин бөлөт. Бактерия өлгөндөн кийин ал өзүнөн токсин бөлөт. Ошол токсин организмде жогору интоксикация жанагы адамды уландырып, жабыркатып, ушул бактериялардын көп бөлүгү өлбөй калган бөлүктөр ичегилерде баягы тонкая кишка деп коет. Ошолордун лимфа түйүндөрү болот ичегилерде өзү регионалды адам организмде. Ошол лимфа түйүндөрүнө барып жайгашып алат булар. Жана эң коркунучу бизге ошол лимфа ичегилердин көптөгөн ичегилерде жара пайда кылышып, жана ошол ичегилердин тешилип калуу коркунучу дагы болот бул ооруда. Эң коркунучтуусу бизде ошол перфорация жана кровотечение кишечника болушу мүмкүн. Ошондой кабынуулар болот. Кабылуулар, осложнениялар. Ошол бизди 6 айдын көлөмүндө ичкелте оорусу менен Ош региондо катталган жок. Бирок ошондой эпидемиологиялык неблагополучный региондор болот. Илгери мурун ошол ичкелте оорусу катталып ооруган учурлар катталган. Мисалга ала турган болсок, Майыл Суу, Баткен областында кээ бирки региондордо ошондой болгон да, учур катталган. Эмне үчүн? Азыр эми акыркы 6 айда жок.
ошол ачык көлмөлөрдө, каналдарда элдер ошол каналдын суусун ичет да. Бул ошол бул коркунучтуу мындай бул ооруга ооруп калуу ыктымалдыгы жогору да. Ушундай айылдарда көп суу жетишпеген болуп калат мерзим немелер, учурлар. Ошолордо ушул оору болуп калуу коркунучу бар. Жакшы, Насибаев, эпидемиолог катары токтоп кетсеңиз, бүгүнкү күндө эпидемиологиялык абал кандай ушул оору боюнча? Жогоруда айтып өттү, токтоп өттү. Жакшы. Азыркы учурда шаарда, биздин шаарыбыз Ош шаарында ичкелте оорусу 2013 жылдан бери катталып элек. Ал дегени бул шаардын тургундары жана шаарга жакын болгон айылдарда деле азыр таза суу менен камсыздалган. Эгерде бирок дагы бар ошол агын суулар менен ичип ошондон эме колдонгондор деле бар. Ал жерде деле дезинфекция иштери алып барылган себептүү азыркы учурда бирде ичкелте оорусу катталып элек. Ичкелте оорусу катталган учурда бизде саламаттык сактоо министрлигинин 220 буйругу бар. Ошол буйруктун негизинде ошол керектүү иш чаралар алып барылат. Ошондуктан бизде азыр биринчи катталган учурда бул биринчи немеде ГСВлер, анан кийин поликлиника, анан ФАПтарда ошол үй бүлөлүк дарыгерлер тобу бар, ошолор иш алып барат. Ошондуктан ошолордун көп ошолорго болгон баягы алар менен тыгыз байланышта болгон оорулуу менен оорулуу стационарда жатканда, жаткандан чыккандан кийин диспансеризация иштерин баардыгын ошол жашаган жериндеги ФАП жана ошо поликлиниканын кызматкерлери алып барышат. Жакшы, негизинен ооруну пайда кылуучу бул бактерия деп айтып калдыңыздар да, булар жабык көлмөлөрдө жана ушундай эле ачык көлмөлөрдө анан суу көп көтөрүп калса, анан булганган тамак аш да пайда болот деп калдыңыздар. Анан мындай суроо пайда болот да, бул ооруну сезондуу десек болобу, же болбосо жылдын ар бир төрт мезгилинде тең ушул ооруга чалдыккандар кездешет? Бул ооруда сезонность бар, жыл мерзим. Мисалы ала турган болсок, аба ырайынын ысык маалында көбүрөөк байкалат. Ал дегенибиз летний осенний сезонность деп коет. Ал деген жай күз айларында ушул бактерияга условия жакшы түзүлөт да, ысык болуп жана там булганган тамак аштан кандай жугушу мүмкүн? Ал дегенибиз бир бейтап ооруган болсо, ошол оору менен ооруган же бактерия носительдери боло турган болсо, алардын жанагы фекалий деп коет, же ошол бейтапка менен бейтапта бөлүнгөн жанагы улуу сарасы, сарасы, шилекейлери ошолор жанагы жугу тамактарды булгашы мүмкүн. Жанагы анын колдонгон чачыкты бирге колдонуп, аны менен кошо жүргөн семьядан коркунуч болуп калат да, жуга турган ыктымал. Идиш аягы менен кошо чогуу ичип калган болсо, ошондой моментти айтып коеюн дедим толуктап. Андан кийин биз айттык го, бул жерде жанагы ичеги карын ичегилерде көптөгөн ичегилеринде жара пайда болот деп. Бул бул ичегилерде жара пайда болуу мерзиминде биз аябай бейтапты кылдаттык менен диетасына көңүл бурабыз. Бул төртүнчү а диетага отургузуп ичкелте оорусу менен ооруган адамдын 100% стационардык дарыланууда болот. Оору пайда болгондон кайрылгандан биз 100% аны алып калып жугуштуу инфекционный отделенияга жаткызабыз. Атайын боксталган боксированный палатага жаткызып эшиктерин залалсыздандырып жанагы өзүн атайын бейтапка кирип чыккандагы өзүнчө эрежелерин сактап анан бейтаптын диетасына аябай катуу көңүл бурабыз. Бунун диетасында ошол ичегилерде эме ашказан ичегилерде көптүрө турган тамакты азайтып же болбосо токтотуп өзүнүн ушул жанагы айттык го, бул жерде вздутие көп болот деп ошол перистальтикасын көбөйтпөш максатында
диетасына аябай катуу көңүл бурабыз да. Жакшы, бул боюнча дагы токтоп айтып беребиз. Мисалы, жогоруда айтып өттүңүздөр да, соңку вакыттарда бул ооруга кабылгандар аз катталбай жатат деп эле айтып өттүңүздөр да. Бирок ошондой деген менен, бирок карап көрсөңүздөр, мисалы, өлкө боюнча ачык сууларды ичкен биздин аймактарыбыз, айылдар, айыл жергесинде көп кезигет десем болот да. Ошондай суроо пайда болот да. Биз ушул сууларды ичип атабыз, демек биз бул оорудан 100% коргоно албайбыз деп дагы суроо койсом болот да. Сиздер дарыгер катары кандай жооп берет элеңиздер? Азыр айтып кеткенде, бизде статистика боюнча айтканда ошол 2013 жылдан бери эч келти оорусу катталган жок. Бизде Ош облусу боюнча 7 район болсо, 7 районда деле 6 айдын ичинде эч кандай эч келти оорусу катталбады. Ал себеп деп ойлойм да, ошол сууга, агын сууларга качан ошол улуу зара жемесе бир адамдардын баягы жашап жаткан жерде немелери бар, туалеттери бар. Ажатканаларынан чыгып кошулуп кетсе ошо агын сууга, ошондо ич келти оорусу болушу ыктымал. Анан ошондой эле айтып кетти, азыр дарыгерибиз айтып кетти, ошол бизге биринчи катталганда ал даже подозрение болсо деле, ошо күмөн сурасса эле да, ошо оорулууну ошондо стационарга жаткызуу керек. Жаткызып ошо 21 күн дарыланыш керек. Дарыланган учурда температурасы түшүп баштагандан кийин ар 5 күндө анализ алып туруш керек. Анализ кандай алынат? Анализ основной баягы немесинен улуу зарасынан алат, анан мачада кичи зарасынан алат, анан кийин өтүнөн алат. Ошонтип 3 жолу ар 5 күндө алып туруп текшерип туруп, анан кийин стационардан чыгарылат. Демек, ачык агын суу болсо дагы ага таштандылар кошулбаса дейли, демек ал ооруну козгобойт деп козгобойт ооба. Жакшы. Чаралары дагы бар. Анан дагы бир кошумчалап кетсем, бизде азыр өтө баягы залалсыздандыруу иштери жакшы жүрүп жатат да. Анан ар суулар биз графиктин негизинде бизде биздин ишканада коммуналдык бөлүм кызматкерлери бар, ошолор жактан график түзүлөт. Графиктин негизинде суулардан үлгүлөр алынат. Үлгүлөр алып текшерилип турат. Лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлүп турат. Ошондуктан эгерде чыгып кала турган болсо, анда ал бул кандай десем болот, иш чаралар күчөйтүлөт. Жакшы. Медер мырза, сиз эмнени кошумча айтыңыз? Алдын алуу бул ошол ачык негизинен ошол айылдарда азыр эми жакшы суу, таза суу менен камсыздуу болуу көп эле айылдарда болуп калды, бирок кээ бир айылдарда дагы ушундай каналдан суу ичкен айылдар дагы бар, жок эмес. Олор алдын алуу бир жанагы арыктан алган сууну бир сыйра кайнатып, анан ичсе бул оору менен эч кандай жууга турган мүмкүнчүлүгү жок болот дагы. Ошон үчүн баардыгына кеңеш берет элем. Ошол арыктан ичкен, айласыз ушул каналдан дагы, арыктардан суу иче турган болсо, аны милдеттүү түрдө кайнатып, залалсыздандырып, андан кийин колдонсо жакшы болмок. Саламатсыздарбы дейт, ич келти оорусуна кабылганда ич катуу жана ошондой эле ичке желтөөлүү болобу деген суроо калтырыптыр да биздин мекендешибиз. Жана айтып кеткендей, албетте ичи көп, жана вздутие живота, метеоризм деген болот. Бул эң негизинен ошол диспептический расстройство деп коет. Ичегиде ичинин өтүүсү, андан кийин барып ичинин катуусу дагы байкалышы мүмкүн. Ичи көбүрөөк ичинин көбүсү, ичинин өтүүсү менен байкалат. Негизги бул симптомдордун бири болуп эсептелинет бул. Ошол температура менен кошо, жанагы интоксикация белгилеринен кошо, ушул ичегидеги диспепсиялык синдромдор дагы анык байкалат. Жакшы. Жогоруда белгилерин айттыңыз да. Башка дагы оорулар ушундай белгилер менен коштолот десем болот да. Айталы ичек көк оорусу, кантип айырмалайсыздар? Же болбосо анализден кийин гана байкайсыздарбы? Же болбосо моундай айтып даттануусуна карап деле айырмаласаңыздар? Кээ бирки албетте эң негизгиси бул заключительный диагноз бул анализдерден, бактериологиялык анализдерден гана кийин гана коюлат. Ал эми
Бул жолду түрдө биз өзүнө жол ичкелте оорусуна тийиштүү спецификалык симптомдор бар. Аны айтып кете турган болсок, тилинде жанагы отпечатка зубов деп коет, тиштеринин изи калуусу, ак налет болуп, тилинин учун кызарыш, кончиктерин кызарып калуу белгиси. Андан кийин ичини биз жан пальпация жасаган кезде правый подвздошный область деп коет, ошол оң жак оң жагында жана перкуссия кылганыбызда притупление белгиси болот да, жанагы ичин урган кезде оң жагында ошол добушунун байкалбашы, буну симптом подалкина деп коет, ошол симптом болушу. Анан температура аябай узакта жана бийик болот, жанан өзүнүн белгилери бар, башталган маалда бир аз субфибрильный жана 37-38 чейин боло турган болсо, разгар период разгарада бул аябай бийик температура болот, жанагы постоянного типа деп коет, турактуу лихорадка ошол диспепсиялык синдромдор менен, ич өтүсү менен, ич күйүп, интоксикация белгилери менен байкалат. Анан эң коркунучтуусу жанагы черный стул деп коет, бул жанагы кишечник кровотечение менен жана перфорация менен байкала турган болсо, бул уже кабынуу түрү болуп кетет, осложнение, кабылдоосу. Жакшы. Мына ушул кабылдоо болбош үчүн кайсыл убакытта сиздерге кайрылган дурус? Мисалы, ичкелте оорусуна кабылганын байкаар замат келиш керек. Кайсыл учурда келиш керек сиздерге? Өзү жанагы себеп дегенде кечигип келсе, кабылдоого өтүп кетиши мүмкүн да. Инкубациялык периоду бүткөндөн баштап эле уже температура байкалат да, биринчи белгиси ушул. Ал дегенибиз жана мен айтып кеттим го, бактерия организмге түшкөндөн кийин эндотоксин бөлөт, бактериемия болот. Ошол маалда эле уже дене табы көтөрүлүп, аябай жана жогорудагы белгилер болот да. Ошол учурда эле дарыгерге кайрылса, аймактык оорукана болобу, инфекционный отделенияга, приемный покойго, терапевтке, бардык врачтарга кайрыла турган болсо, ушул белгилер байкалса, өзү ичи өтүп температура болсо эле бардык стационарда инфекционистти консультацияга чакырышат да. Ал эми инфекционист көргөндөн кийин акырындап сураштырып, оору качан башталды, каерде жашайт, акырындап эпидемиологиялык анализ болот бизде өзүбүздө спецификалык. Ал дегенибиз каерде жашайт, тамакты каерден ичет, сууну каерден ичет, ушундай вопрос, ушундай суроолорду, наводящий вопросторду берип отуруп, биз акырын күмөн санап, өзүбүз ошол нерсеге күмөн санай турган болсок, бизге өзүбүзгө алып калабыз да бул ооруну. Канчалыкта эрте кайрылса ошончолукту жакшы. Жана кабылдоосу жок лечениянын канчалыкта эрте баштасак, ошончолукту айыгып кетүү мүмкүнчүлүгү жогору болот. Байым айтсаңыз, негизинен мына ушул шаардын четтеринде, жогоруда өзүңүз да айтып өттүңүз, агын суулардан, ачык агын суулардан ичкен айылдар бар деп калдыңыз да. Мына ушулорго барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келесиздерби? Анан айыл эли кандай кабыл алууда? Жогоруда дарыгер айтты, мисалы сөзсүз түрдө агын суудан суу иче турган болсоң, аны кайнатып ич, ошондо коопсуз болот деп айтты да. Жакшы, бизде азыркы учурда айтып атпаймынбы, баягы биринчи катталган учурда оору же сөзсүз катталганда ошондой барасыздарбы? Катталган учурда гана барабыз биз. Күмөн деп оорулууга күмөндү деген учурда бизге шашылыш билдирүү келет. Ошонун негизинде анан биз барып ошол жашаган оорулуу жашаган поликлиникага барып, ошол жерден ошо үй бүлөлүк дарыгерлер тобу менен бирге ошолордун медайын болуп, анан ошол оорулуунун үйүнө очокко барабыз. Барабыз, ошоктагы ошол жердеги население жашаган тургундар менен анан беседа маек өткөрөбүз. Анан кийин ошондой эле баягы аларга өзүбүздүн баягы иш чараларды айтабыз. Ал дегени ошол айтып кеткендей, ошол сууларды, агын сууну иштеткенде кайнатып жеш керек, меме жемиштерди дагы кайнак суу менен чайкаш керек. Анан сырткары анан оорулуу ошол башталганда анан биринчи ошо үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылуу керек. Анан эле ошо тыгыз байланышта болгон үй бүлөсүндөгүлөргө ошо өзүбүз сунуштарыбызды айтабыз. Демек санэпидемборбору бүгүнкү күндө эгерде оорулуу катталгандан кийин гана
иш алып барат деп түшүнсөк болот. Ошондой болот. А эмне үчүн? Септегенде бул ичкелте оорусунан сырткары дагы, мисалы агын сууларды ичкенде дагы бир башка оорулар дагы. Жок, кошумча кылайынды. Бул ичкелте оорусу катталган деле эмес, муну туура эмес болуп калат. Ал азыр ичеге карын оорулары дагы азыр ошо мезгилде өтө көбөйгөн учуру, күч алып көбөйгөн учуру. Дегенде баягы болуп деле баягы 14 жашка чейин балдар арасында көп катталып атат. Ошондуктан биз ошолор болбосугу үчүн ичкелте оорусунун алдын алуу боюнча ошол бар поликлиникаларда санитардык бюллетен деп коет, санитар баракчалар бар, ошолор чыгарылат. Анан ошол медайымдар, ошо участка бөлүнгөн медайымдар жактан ошо ар бир үйгө кирип, ошол температурасы болгон оорулар менен маек өткөзүп аларды поликлиникага чакырып келет. Ошондой кылып алдын ала иш чараларын алып барышат. Жакшы, кийинки суроо мындай. Медер мырза, сизге келиптир. Саламатсыздарбы? Балам 12 жашта дейт, бир жылдан бери ичи бат-баттан ооруп турат дейт. Ичи мындай түйүлгөн суу ооруп кайра жазылат дейт. Эмнеге ушундай болуп атат деген суроо калтырыптыр да? 12 жашта экен. Жашта. Эми бул жерде бул маселеде толугу менен дагы сураштыруу керек. Ич түйүлүүнүн көп себептери бар. Анын биринчи себеби гельминтоза деп коет. Жанагы курт, ичеги курт ооруларынын бир алгачкы белгилеринде ушундай белгисиз периодический спазм кишечника деп коет. Жанагы ичи түйүлүп мезгил-мезгил менен ооруу болушу мүмкүн. Анын бетинде ак дактар пайда болушу мүмкүн. Өзү бозоруп жанагы анемия белгилери пайда болушу мүмкүн. Бул ичеги жугуштуу оорулардын бири болуп эсептелет. Бул ичеги курт оорусу гельминтоза. Анын жугуу жолдору перос деп коет. Жанагы булганган тамактарды же болбосо колун жуубай тамактанганда, мектепке барган учурда, жанагы бала бакчаларда, жаш балдарда аябай көп байкалат да бул нерсе. Жаш балдарда аябай көп байкалат. Жаш балдарда жана анан өспүрүм жанагы подростоктордо аябай көп. Бул учурда мен оюмча ушул гельминтоздун бир түрү деп ойлойм. Бул оорулу акырындык менен бизге кайрылса инфекционный отделенияга. Биз текшерип көрүшүбүз керек. Муну жанагы кална яйцеглисти деп коет. Улус арасында свежим виде экс-атын мезгилинде муну жанагы микроскоп менен көрүш керек да, текшерип. Жакшы, жогоруда агын суулардан башка оорулар да жугат деп айтып калдык да, ошого тастыктама айтып тили көрүүчүлөргө кеңеш берип өтсөңүз, негизинен мына ушул агын сууда ичкелтеден сырткарыда кайсылуу ооруларды жуктуруп алышы мүмкүн адамдар? Эми агын суулар бир гана агын суу эмес, бүт жеп аткан нерселердин баардыгынан өзү азыр как раз күн ысык маал. Биринчи токтолуп агын сууларга токтоло турган болсок, ичкелтеден сырткары дагы башка ичеги ич өткөк оорулардын түрлөрү көп. Ошол оорулардын менен ооруп калуу коркунучу бар. Аны менен кошо вирустук гепатит А оорусу дагы суу аркылуу жугат. Ушул агын суулар, ачык агын сууларды аркылуу жугат. Ошо менен катар тифопаратифозный заболевание деп коет. Ушул ичкелте оорусуна окшош ичек карын жугуштуу оорусу. Бул оору менен дагы ооруп калуу коркунучу бар. Ал эми азыр одан сырткары булганган тамак аштардан, бузулган тамак аштардан, мына мөмө чөмөлөрдүн бузулуп туруп калганы, күн ысыкта калганы тамактардан аябай көп азыр ушул тапта, айрыкча жогоруда кесиптешибиз айтып кетти, жаш балдарда көп байкалтат деп. Алар колдорун таза жуубайт, ушул нерселерди жеп коюшу мүмкүн. Неосознанно деп коет, билбей жеп коюшу мүмкүн да жаш балдар. Ал эми ошол менен катар чоңдоодо деле оору аябай көп болуптат. Ушул ич өткөк оорусунун түрлөрү, острый кишечный инфекция деп коет. Ушул бул сүт тамактардын бузулушу же мөмө чөмөлөрдүн туруп калганы, аябай ысык температурада тез бузулган тамактар көп да. Ушуларды жеп коюп койсо ушундай оорулар менен ооруп жабырып калып калышы мүмкүн ыктымал. Ошон үчүн менин кеңешим көрүүчүлөргө айрыкча ушул азыркы тапта ысык мезгилде мүмкүн болушунча туруп калган тамакты көңүл буруп, мына
магазиндерден дагы там сүт тамактарды, сүт азыктарын алганда, мөмөчөмөлөрдү алганда, мөмөчөмөнү караш керек, мерзимин көрүш керек, ошолорго карап, срок кодун иштеп коет, ошонусуна карап алыш керек. Андан кийин холодильникте сакташ керек сүт азыгыны. 2 суткада сүт азыгы бузулат тез. Ошон тамак аштар жасалган, үйдө жасаган тамактарын деле бир-эки күн коюп-коюп жеген жедик деген учурлар бизде көп болгондо, ошондой тамактардын мүмкүн болушу сүт тамактарды свежий жесе мындай оорулар болбойт да. Жана мөмөчөмөлөр, дарбыз, коондорду дагы сурап, жанагы качан үздүңүз не деп алып аткандачы. Анан мындай күнөстүү жерде көлөкөдө болсо, ошону алып мындай свежий жеп, бир кескенден кийин коюп-коюп, анан эртеси 2 күндөн кийин жеген учурлар дагы болот да. Муну билип дагы, билбей дагы жеп алышат. Ошону этият болсо деген кеңеш берет элем көрүүчүлөргө бардыгына. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирде ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Эгерде дал мына ушул тема боюнча сизде да кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыштын телефондору 0822 код аркылуу 244-87 номери жана ушундай эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508-87-88-97 номери. Маегибизге кайрылып келсек, телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздар бы дейт, мен топурак жейм дейт. Топуракта дагы ушул ич келтени пайда кылуучу бактериялар жашайбы деген суроо калтырыптыр да. Жана айтып кеттик, бул суу ачык сууда анын булганган тамак аштарда болот. Ошол менен катар топуракта кайсыл бактериялар болушу мүмкүн? Спора түзө турган бактериялар бар, ошолор көбүрөөк узак сакталат. Ал эми ич келте оорусун коздура турган бактерия топуракта көп жашай албайт. Булганган тамак ашта айттык 10 күнгө, 7 күндөн 10 күнгө чейин сакталышы мүмкүн. Ал эми сууларда, ачык арыктын суусунда, жанагы сууларда 1 айга чейин сакталышы мүмкүн дедик. Ошон үчүн топуракта сакталышы өтө кыска мерзимде болот. Ал эми топурак жейм деген бул деген жанагы анемиянын бир асканддуулуктун белгилерин башкы белгилеринен болуп келет да. Бул жанагы извращение вкуса деп жанагы бензиндин жытына жакшы көрүп топуракты жеп ушундай белгилер болот. Бул бейтап ооруканага кайрылып канын текшерип эме кылса болот алдын ала. Жакшы, айтсаңыздар мына ушул ич келте оорусу бул жакшы жөрүлгө соңку убакыттарда биздин өлкөдө катталбай жатат. Бирок кайсыл дүйнөнүн кайсыл мамлекеттеринде негизинен ушул ооруга кабылгандар көп бүгүнкү күндө? Насиба айым, бүгүнкү күндө айтып кеткендей ошол ич келте ооруларын көп катталган очоктор бар. Айта кетсек, биздин өзүбүздүн деле Кыргызстандын Жалал Абад облусунда ушундай очоктор бар. Ошол очоктор аларда жылдар менен ошол 15-20 учур катталат. Эми чет өлкөлөрдөн бизде азыр кандай десем болот, ондой эле неме жок бизде. Айтканы ачык суу өтө баягы начар жашаган өлкөлөрдө болсо керек. Жакшы, негизинен дарылоо боюнча жогоруда да айтып өттүңүз да. Эгерде сиздерге бир бейтап келсе, сөзсүз түрдө санэпидем борборуна жөнөтүп, анан байланышып, алар менен биргеликте кайсыл жактан пайда болду аны изилдеп, анан дарылоого киришесиздер экенде, сөзсүз түрдө ар бир бейтап анын абалына карабай 21 күн сиздерде жатып дарыланыш керек экен. Жакшы, анан бири бирине жугуп калат дедиңиздер да, биз баары бир 21 күндө бейтап толук сакайып кетеби, же болбосо ал убакыт өткөндөн кийин дагы ушундай кандайдыр бир башка бирөөгө жугуп калуу коркунучу барбы? Албетте, толугу менен бактерия толугу менен бул бейтаптын улус арасынан тазаланып калат дегенден алыспыз. Себеби бактерия носители деген түшүнүк бар, анын түрү бар,
3 айга чейин, 3 айдан кийин 6 айга чейинки болуп, бул бейтаптар көзөмөлдө болуп, анын семьясын бардыгын санэпидемиологиялык борбордо эпидемиологдор барып жеринде профилактикалык иш-чараларын жүргүзүшөт. Ал дегенибиз жеке гигиенасына, ошол жугуунун алдын алуу жолдорунун баарын түшүндүрүлөт. Ал эми биздеги 21 күн толук дарыланганда биз бейтап жакшы айыгат, сакаят. Ал эми сакайгандан кийин дагы өзүн белгилүү бир убакытка чейин бул бейтапта жанагы сальмонелла бактериясы болушу мүмкүн да, ыктымал. Кошумча кылып кетейин, азыр айтып кетти дарыгер, булар дарылап чыгаргандан кийин ошол оорулуу менен ооруп чыккан оорулууну диспансеризация деп коет. Ошол диспансердик көзөмөлгө алынат. Буну ошо жашаган жердеги поликлиника же эмесе ФАП кызматкерлери алат. Буну ГСВнын врачы же эмесе дарыгер же эмесе медайым барып көрүп турат. Бул 3 айдын ичинде көзөмөлдө турат. Анан ар айда барып алар көрүп, анын температура чыктыбы, чыкпадыбы, же эмесе ошо менен кошо жашаган, эмесе тыгыз байланышта болгондор арасында температура барбы жокпу, аны көрүп көзөмөлгө алып турушат. Анан ошондон кийин баягы если эгерде ошо оорулууда температура болуп же дагы оору кайталанып калса, ондо дагы дарыланууга жатат, больницага жатат. Жакшы, демек чыккандан кийин эле сиздердин көзөмөлүңүздөрдө болот экен. Дагы бейтап өзгөчө эмнелерге көңүл буруш керек? Өзү гигиенага өзгөчө көңүл буруш керек дедиңиз. Андан сырткары дагы эмне? Диета сакташ керек. Диета сакташ керек. Дагы эмне кылыш керек? Эң негизгилери ушул өздүк гигиенасын жакшы караш керек. Ал дегенибиз өзү ооруду эми башкаларга жуктурбоо чараларын караш керек да. Экинчиси, бул биз айттык го, бөт жанагы ичке ичегилеринде жара болот деп болуп калышы мүмкүн. Анын диетасын аябай катуу караш керек да бул бейтапта. Өзү баягы 4-чү А столу болот. Ошол 4-чү А столунун дагы тамактарды гана ичиш керек. Аларга токтоло турган болсок, күрүч тамактары, жанагы слизистая оболочки деп коет. Ошол ички ичегинин ичин сылап өтө турган тамактарды жеш керек да бул бейтап. Сылап өтө турган, жумшак тамактарды жеп, ичин көптүрбөй турган, ичегинин перистальтикасын көбөйтпөй турган тамактар бар. Ал дегенибиз күрүч тамактары, жана мастава, жумшак пышкан рисовый отвар, овощное пюре дегендей тамактарды жеш керек да бул бейтапта. Башка тамактарга диетасына аябай көңүл буруш керек. Андан кийин ошол негизги антибиотик левомицетин колдонулат. Өзү схема боюнча температура чыгып катуу ооруткан маалда 2 граммга чейин суткасына берилет. Андан кийин температура түшкөндөн кийин 8 күндөн кийин уже суткасына 3 граммдан ал дегенибиз 1 таблеткадан 3 маал ичет. А башында 1 таблеткадан 4 маал ичип акырындык менен ошентип көзөмөлдө дарыланат. Бул дарылануусу 21 күнгө созулат. Жогоруда кесиптешибиз айтып кетти. Келгенде жанагы капракультура, гемакультура, урина культура алабыз. Ал дегенибиз чоң сарасы, киши сарасы жана канны ушул бактерияга алып, бактериологиялык анализдер жүргүзөбүз. Ошону менен катар ар 5 күндө анализ алып турабыз. Бат-баттан алып турабыз. Бак анализ алып турабыз. 3 отрицательный, 3-кратный отрицательный болгондо, 21 күн толгондо бул бейтапты үйүнө чыгарсак болот. Демек, бул оорудан толук сакайса болот, э? Албетте. Кийинки суроо темадан сырткары эле келиптир. Саламатсыздарбы, балам 1 жашта дейт. Анан кагаз жей берет эмне үчүн деген суроо калтырды да. Аябай кызыктуу суроо экен. Бул дагы жанагы кан аздыктын бир белгиси болушу мүмкүн. Андан кийин дагы кагаз жеүүнүн дагы бир жанагы психикалык оорулары болот. Нервтен оорулар болот да. Мен билишим боюнча эми мен психиатр же невропатолог эмесмин, бирок мен билишим боюнча ушундай учурларда психиатрдын жана невропатологдун дагы кеңеши, ошону менен катар гематологдун дагы кеңеши керек го.
Салмастар бы бактериялар етте дагы жашай бы деген суроо калтырыптыр да? Албетте, эгер ушул ичкелте орус менен ооруган адам үйүндө ошол эт болгон болсо, холодильникте ал бейтап барып ошол этти кармап булганган эт болсо, мындай жалпылап айтканда. Канча күн жашайт? 10 күнгө чейин сакталат этти. Болушу ыктымал да. Ошонго мен кошумча кылып кетейин, бая айтпадыкпы, баягы ичкелте оорусу бул суудан, агын суулардан, ачык суулардан жугат деп. Ошондой эле баягы бизде азыр чымын деген бар. Чымындар дагы ошол баягы чоң зарага отуруп, анан кийин буттарына илештирип барып, ошо этке отурса, жемесе мөмө жемиштерге ачык калган тамак аштарга отурса, ошондон улам келип чыгышы мүмкүн. Демек, бул оорунун алдын алам десеңиз, деги эле ошол ичеги карын оорунун алдын алам десеңиз, анда ошол чымындар менен дагы күрөшүүнү эске алыш керек экен. Жакшы. Ардактуу тилек көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Медербек Сатыбалдыев, Ош областаралык Бириккен клиникалык ооруканасынын жугуштуу оорулар дарыгери жана ошондой эле Насиба Бурханова, Ош шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгерлери болду. Сиздерге рахмат айтабыз. Дагы ушул тема боюнча жакшы маалыматтарды айтып өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Оорубаңыздар. Ушун менен Илим жана Билим телеканалынын ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.